Окуудан келдиңби? Курсагың ачтыбы? Бас, анда эмесе чай ичебиз, кызым. Кызым, сенин эмне кемчиликтериң болуп атат? Бир нерсе алып берейинби, телефон алып берейинби, кызым? Жок, мага китеп алып бергилчи. Садок алып кетейин, кызым. Китебиң жок болуп атабы? Садок алып кетейин, кызым. Эмне кылып атасың? Сабак карап. Садок алып кетейин, кызым. Сени бир китеп алып келдим. Сага кандай китеп алып келдим деп ойлойсуң, кызым? Сен жакшы көргөн китепти алып келдим. Рахмат, апа. Садок алып кетейин, кызым. Келечектеги кыялың эмне сенин? Врач. Кызым, буюрса, сен врач болосуң. Врач болгондо, кызым, сен мен оорусам дарылайсыңбы? Кыргызстандагы жандардын баардыгына жардам бересиң, э, кызым? Сен менин китебимсиң. Буюрса, мен сени баардык нерседен кем кылбай окутам, э.